Меймандос үйүңдөгү жарың кандай? Мен менен айтышууга табың кандай? Эрмек болуп берели бир саамга, эл дагы экөөбүздү сагынгандай. 6 ай болду мен сени көрбөгөнү, Нур Султан сага бир аз таарынгандай. Отурайып жоп жош болуп кетиптирсиң, мойнуңда төлөй албас калың бардай. Айтышка да мурдагыдай келбей калдың, аял алып азапка малынгандай. Анча мынча чачтарың агарыптыр, ала тоого жаап койгон калың кардай. Жоголуп кайда жүрдүң, айланайын? Жол карап күттүм сени, жаным калбай. Телефонго оңураак жооп бербейсиң, кыйналдым го, звоногум кабылданбай. Жат болсоң, сениң издеп не кылайын, жакын көрүп алыпмын кабыргамдай. Кууп жүрүп жетпеген досум келип, кубанычтан маңдайым жарылгандай. Жүрөгүм бир башкача болуп жатат, жоголгон малым кайра табылгандай, ай. Жылдыз элең кыргызга жанып турган, бүгүнкүсүн эртеңкиге тарых кылган. Туп-туура бир жыл мурун Дөбөлүдөн Кутманды классташыма тааныштыргам. Асмандан издегени жерден чыгып, ашык болуп буланың алып тынган. Айылымаң ээрчитип барып жүрүп, аял деген оорудан айыктыргам. Бир туугандай доспуз деп сен экөөбүз бир кезде көңүлдөрдү жарык кылган. Аялың өзгөрттүбү, билбей калдым, баягың убададан тайып турган. Алтыным, менден анча кача бердиң, айдоочулар качкандай айып пулдан. Баягы Кутман досту таппай калдык, баарыбызга кучагын жайып турган. Жакындайт деп арабыз мындан дагы, жакшы ой менен силерди табыштыргам. Көздөгөн максатыма жетпей калып, көз салып туруп калдым алыс кырдан. Аялдын аты баары бир аял экен, сайраган булбулду да балык кылган. Үйлөнтүп Кутманды классташыма үмүт артып жүрүпмүн карышкырдан. Аял деген ажалдан жанман экен, жаныңдагы досуңду алып тынган, ай, эй, эй, эй. Каякта жүргөнүңдү үн катпайсың, же катарлашып биз менен бир баспайсың. Бир күн Ош, бир күн Нарын, бир күн Талас, той кубалап ат тезегин кургатпайсың. Күтүп жаткан наристеңер барбы десем, кулжуңдабанда делең үн катпайсың. Сенден кийин үйлөнгөндөр бала күтүп жатканын билсең дагы шыр баспайсың. Айтыштардын тандоосунан катар кулап, алтыным, мурдагыдай ыр жазбайсың. Эмне болду, түшүнбөйм, Кутман досум, эртели кечкең элең ыйлактайсың, же күндүзкүң айтышты жыргатпайсың, же түндөгү тартышты кыйратпайсың, ай, эй, эй, эй. Ал эми, агайын, сүрөт дем берип отуралы Кутман Садыбакасовго. Үйлөнүп мокоп калдыбы же курчуп келдиби, чогуу көрөлү. Карынчак досум менен алынгандай, ой, кой десем болбой өзү чалынгандай. Чекесинен сөзүңө жооп берейин, чер жазалың илгерки шайырлардай. Чүлүк болду шакегиң мурунга деп, чүдегенде кайран дос жаңылгандай. Күндүзгү айтыштарды билесиң го. Күчүң кетет ырдасаң, жаның калбай. Ал эми түнкүсүн тартыштарды кыйратпайт деп түшүнбөй калдым, досум, аның кандай. Билбеймин анын баарын кайдан билдиң, биз менен бир төшөктү жамынгандай. Күжүрмөн болгон үчүн түнкү айтышта, күндүз жүрөм айтышка шайым калбай. Бүкүрөйүп, бел ооруп келип калдым, бүгүнкү айтышка да дайынданбай. Жоголгон малың кайра табылгандай деп айттың, чоң түйшүктөн арылгандай. Сен да менден алыстап кеткен элең, сени дагы бошотпос жарың бардай. Алып учуп концертиңе шашып келдим, аялым төркүнүнө камынгандай. Сахнадан жолуктуң кудай жалгап, сайга куюм сай жактан табылгандай. Ай. 6 ай болду мен сага чала элекмин, ал ырас жаныңа да бара элекмин. Бирок анчалык мени, досум, айыптабаң, азырынча мен күнөө тага элекмин. Жаныма классташыңды байлап берип, шүмшүк жаштыгымды жалгыз өзүң ала кеттиң. Башыма ылай куюп кетиптирсиң, баткагын сүргөн менен бага электин. Ой, майпаңдап бойдок кезде күлүп ойноп, майын соруп жүр делем, таман эттин. Момпо суйдай сулууга тааныштырып, мойнума көп түйшүктү тага кеттиң. Мен дөңгөш жарып, суу ташып, отун жарып, дөбөлүнүн сынынан араң өттүм. Мурунуман суу агып аял алып, мурдагыдай баш байгең ала элекмин. Тойдон колуң бошобой калды дебе, мурдагыдай акча да таба элекмин. Бир чалып койбойсуң же келбейсиң деп, бири кылып салдың го кара беттин. Саатымдагы мүнөттөй өтүп жатат, мен сага эмес, атама да чала элекмин. Баягыдай бапырап күнү түнү банянындан эшигин кага элекмин. Колу бутум жиби жок байланыптыр, короодон алысыраак тая элекмин. Ой, классташың бүгүн дагы барбайсың деген эле, бүжүрөп маңдайынан араң өптүм. Тиштен деле бүгүн кетсең келбегин деп, тиш щеткамдын 3 күнгө ала кеттим. Ушунчалык түйшүкөм алып койгон убалым узун, досум, сага жетсин, ай. Убалым сага жетсин деп тантыдың да, ой урдурбай жакшы сөздү калпыбырда. 6 ай делең ушунча болуп турсуң, алтыным, не болосуң 6 жылда? Тиш щеткаңдың алып качсаң, айтыш сайын таптакыр калбайт окшойт тамтыгыңда. Сен эмес, атама да чалбадым дейт агайын акын достун айтымында. Ушундай жүрүш менен кете берсең, тагынасың ашпозчунун фартугунда. Түйүлгөндө кабагы классташтын, түр түрүн түйөсүң сен мантынында. Үйүң эле жууна турган болуп турсуң, үйлөнгөнүң жеткенде жарты жылга. Аябай коркконуңа караганда азуу тиши калган го алкымыңда. Катуу кетпең анчалык, кагылайын, кайын журтуң олтурат жалпы мында. Жыргаганын укпагам сен түгүлү, 20 кыскаң үйлөнгөн барпынында. Себебиң аялдардын баары бирдей, ат эле бөлөк болот ал чынында. Сеникиндей башында түйшүгү бар айыл өкмөт, губернатор, депутат малчынында. Көрүнгөнгөң арманыңдың айта бербей, көздүн жашына көрөк арчыгында. Бычакка сап болот деп ойлоп жүрсөм, сабы болоң албапсың камчынында. Ей, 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 ей. Кайгы муңуң ичиңе толгон экен, кайран классташ каныңды соргон экен. Жалгыз жоош классташтың алып бергем, жакшылыктың ичимен ойлоп эчен. Кичине шогурагын алып бергенден 3 күндө эле ордуңа коймок экен. Нибаса өзгөндүк бир группалашым бар, бардыгын кармап жүргөн колго экем. Эң эле тың шустрый ал группалаш, кыз болсо да үйүнүн коргону экен. Ошол кыздын эгерде алып бергенде отундай карыныңды жоммок экен. 3 күн тиш щеткаңдың алып качканды мындай койгун, 3 жыл камап коймокко торго экем. Баняга жибербеген эч нерсе эмес, алдыгы бакырайган көзүңдүн оймок экен. Коммерсант кыз Дордойдо соода кылат, саган ич кийим саттырып коймок экен. Женский. Ой, женский мужскойун ким билиптир, иши кылып кийимдин чордон экен. Так что сен кудайга шүгүр дей бер, классташым бак болуп конгон экен. Минтип нааразы болоруңду билгенимде, группалаштың алып берсем болмок экен. Ай, эй, эй, эй. Ой, мунун өзү айткандай пейли маган аппак экен десем, өлгөн мышык ичинде жаткан экен. Классташың аркылуу кылтак салып, кыйтырлыгы боюнан ашкан экен. Жоп-жоош деп мактаган классташың жолборс экен, бир туруп арстан экен. Пай, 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 улам төшөп жаттың эле, пахтаңдын алды толгон капкан экен. Семейный болгондон соң түшүндүм мен, сен айткан жолдун баары баткак экен. Анам манты жасап мени багып жүрчү элең, анын баары жаныңа баткан экен. Оозун ачып сен айтканга көнө берген, ойлосом бул кутман делең акмак экен. Кыйналганын ойлобой өзгөлөрдүн, кыстап берген жагынан бул чапчаң экен. Анан сен группалашыңды кеп кылдың, аның да бир айтып бүткүс дастан экен. Доғрунубан алып берип койгонуңда Дордойго күндө товар тартмак экен. Анан ич кийимдин айтабың эмне дейт, унутпаган айтыш сайын ич кийимди бул устатын ак баянды тарткан экен. Эй, бирок кийим сатуу негизи жакшы элең иш. Соода кылсам ийгилигим артмак экен. Бирок үйдө деле классташың кийимин жуу дейт, аны билсем мурда эле артка тартмак экен. Ич кийимин жууганча классташыңдын ич кийимин группалашыңдын сатмак экен. Ай, эй, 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 эй. Окуусун кантип тилек айтпай битиресиң? Бирок менден кандай сөз күтүнөсүң? Мына мага кылган нерсени сага кылсам, анда дароо бетиме түкүрөсүң. Жанагы айткан группалашыңды өзүң алсаң, жаның ачып, мени ошондо түшүнөсүң. Таң атпай товар ташып, Дордой жака соода кылып, жан досум, күтүрөсүң. Сен сатуучулук жагынан кыйын элең, соодагер болуп, досум, күчүрөсүң. Мени саткан сыяктуу кийим сатсаң, Дордойду 5 күндө эле бүтүрөсүң, ай эй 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 эй. Тамашалап бир азга жооп бердим. Таш ыргытса, жан досум, чарбагыма азилдешип, сырдашып, ырдашкан ардактуу Нурсултан дос бар да мына. Бирок 80% кайын журт олтурушат, мен айтканды көңүлгө албагыла. Кандай күйөө болду деп кутманыңды, кайын журтум, капа болуп калбагыла. О, мен дөгүрсүп жүрөм дале, жетине албай Дөбөлүнүн алтын кызын алганыма. Ага мен эч убакта чаң жугузбайм, ал менин эне болот балдарыма. Анан жарым саат сен менен айтышам деп, жаман көрүнүп албайын жан жарыма. Кылгылыкты кылып коюп карап турат, кымбаттуумдан олтурат залда мына. Эй, эми ушу менен айтышты бүтүрөлү, уланчулар арт жакта бар да мына. Концерттен соң, Нурсултан, үйгө кайрыл, классташың жооп берет калганын аңай. Баракелде, Токтогул менен Эшмамбет.